Чын элек болчу гүлүм, ойлонбостон кылдың окшойт. Ойлонгонуң кеч го бүгүн. Аттең кылып турсаң керек, жылыта албай көңүлүн. Уккуң келип ар күн кечте кандай гүлүм дегениңди. Сен деген бир жыттуу гүлсүң, сен да гүлдү кантип жыпар чачып жанып турсаң, назик болуп көрүнчүсүң. Болгон менен сырттан иштен эч түгөнүпсүң. Көрүнөм деп жакшынакай гүл кейпине бөлөнүп, адал мээнет кылып жүрдүм, кыйынчылык акталган. Сен эңсеген темир тулпар буйруп, мына теип алгам. Эсиңдеби берген сөзүң? Унутпасаң, эске сал. Улам улам чылым тартып, жүрөк ыйлап кусалангам. Өзүң берген белек кылып тапанчамды ала барам. Мага кылган кыянатың шайтанды да таң калтырган. Сага деген тунук сүйүп эч ак эле соолуп калган. Жалаң жашыл жанып турса, жарым саатта жетип барам. Ойлонуп тур, айтар сөзүң калбагандыр нур жүзүңдө. Ойлонбогун эмне кылмак деп оюп алам куу көзүңдү. Кан басымың көтөрүлүп, титирейсиң ар сөзүң. Укпайт элең бул сөздөрдү кысып жүргөнүңдү. Кечирип кой, бул сөздөрүм чындык үчүн катуу тиет. Сыйылгансып курчак жүрөгүңдү тиле кирет. Касиеттүү сүйүү деген менмин дедим баш ниет. Эгер жетсе сага сөзүм, турмак элең башың тиреп. Бул сөздөрдү айткан менен таасир бирок бербейт сага. Белек кылып берген бакыт учуп сага келбейт кайра. Канчалык сен жалынбагын, жалынганың бербейт пайда. Издебегин табамын деп, бакыт багы эми кайда? Ачуулукка алдырсам да, жазган деймин маңдайыма. Кан айланып көздөрүмдө, баары бирдей эми мага. Теперь мне плевать на твою судьбу и на красоту твою. Пошел пить чефирок горячий.